болмасо менин чоз болун борбордон иштеген жан болсо уюгандардын сөздөрү угууга кыргыз эл болсо антпесең акын атагыт ак көзү шекер бал болсо отурган турган жерлери ордолу кыргыз эл болсо болбой тоң арманды эчелем бой жетип отанар болсо күйгөнгөн эмнең айтылат күлкүгө киши зар болсо тагдырым эмне жараттым талайымын сатар болсо өлөктөп жатпай калайынчы өзүңдүн издер ал болсо жөнөтпөйт белем изде деп эги курмурум атаң асырлар болсо аяксып турса баласың ардында туңду санасы эртебе эч жүз дап түйбөсө эненин таптакыр жетпейт экен чамасы канчубак болду сенин кеткениң кайрылды күндү саначы куртумдуң алып сактачы элем абалам кусуруп калды чаначы апакең күйүп баратат айына бир калсам атчы болбосо мушул турмушта абалам ким элегитин жамачы байкуш ушул кебетем билбедим кантем берекем арманга мынча чыдаган апаңдын жаны бек экен балдары түзүген элдер байтерек менен тең экен баатырда кылган дем кылган баланын деми дем экен экиңин бири кадырласаң эмне айтса сөзү эм экен эне ата тургайтын бала агайын элге бел экен айылда болчу той топурар сөздөр болчу жер экен кадырдын эмнең андай да кандай сөз айтса эм экен бул чиркин мендей ургулар ошондой жерде эм экен күлбөгөн биримди күл кылган күлкүгө бүткөн жем экен туура бирей сөзүн айта албай тунчугуп кетет эм экен жараткан кайбир адамды эки кудайдын гана ичи кең экен жабышып өксүдүм жашымды далай агызып айылдын сендей балдарыңа эмгек менен жарышып келиниң улу тең иштеп керилип кетмин чабышып күрөлсө бакыт бир үйдө күнүнө күмүш табышып береке толкуп бир үйдө бешикке бала салышып кут кирип дагы бир үйдө кубанып келин алышып түрдөгү малчы балдардын төсүнө орден тагынып той болуп жаткан айылда толкундадыңдар жарышып өлөсөң анаң мен жордо өлбөстүн отун тамгызып отурам чайымды чалбай отурам жалгыз карышып адымдан улам тайыган армандан кантип айныган айтканымды кайра айтып акылдан кетең айныган буреттен чыккан өзүңдү ото мен сенден кантип айныгам мамыгак була оромдуу жашап шайыдан акы бар бешик жабыңа айланта жибегимди далай кайыган атайлап таңда сууң ал челем айылдын барып сайынан түнөгөн сууга кийинбей мөл булак менен чайыгам ойлосоң эмки тумушум оодарат менин сайымдан кейиштен өтүп кетем эмди абалам кем болуп бардык жагымдан аузына жын кеп баштайт азыркы балдар деп баштайт балдары барктын энелер бажактап сөзүн деп таштайт кай бири күлүп тымызын балам какшыгы менен жеп таштайт адашып айтчу кебинен апаңдан акыл кемиген эртелеп келип карылык эңкейтип салды белимден жалгызмын эй багып алчы деп эми жалууруп кимге тийденем чыдайсың кантип бир көрбөй сен чыкпадың белең денемден кийиштен өтүп кетемимби кем болуп жүдүп теңимден бошобой жүрсөң иш иштеп ботом мен кантип тебигем чырагым сендей кайрымсыз чыгыптың ата тегинден эзели такыр болбосун энесин сендей келиген садагам ай келсең болбойбу сагынбадыңбы сени мен абаланбастан да турсам күндөйү баладай экен бүлдөйү жарманы жакшы көрөт деп жар кылчак тартып түн бою сагарына бейт алканды көтөрүп сандалсам издеп түн бою анда уулумду тапсам сагынган ошолой менин табылган
адашылыдан дозулап айланып барып шагымдан шишинип тарды буттарым шилтөгө келбей жадымган илелеп апам эл атса ийнине урдун салынган жалгызым чыгарал челем жарк этип алды жагымдан көлөгүн сенин ошондо мен көзүмдү көрдүм жарылган эрмегин менин жолтугун эл сапты көрбөй багынган чырагым сени көргөндө менин кайышып кетти кабыргам балам жакшыдан калган менин жалгызым жайнаган гүлүм жалгызым ушул түбүрүп калчы деп ук менен кимдин каргышын жытыңа канбайт тумарым мен жыттасам жыргап турамын көзүмгө толкун толтурдум көкүлдүм көлкүп сырларым кубанчым русталайым менин кулунум козу удагым көлөгөм өзүңдөнүмдө мен көптөгөн шындукту балдарда угамын базарда сатып жүр этек бирөөнүн байпагын эски тумагым кайрыңды мугуз күйгүчө менин калтачым үтүп кулагым жаш калдың эчкинин жашындай балким жакында көзүм жумамын күйүткөң оорубосулса сен күнөмго кабар угарым болжолдоп издеп ким табат болбосоң үй жай турагым ак сүткө койдуң балам деп акыркы жолу сурарым айдыңа келип дер экем баягы атаңдын жолу уларым